Туған жері таза болуш керек, жылы су болуп тұрыш керек, әрдайым келгенде бұлар тоташтан келді. Анара Сабитова Нарын шарынан борборынан орын алған үйінде көчмендер уясы қонақ үйін ашып жатады. Айтымында алмына бұл үйінің бір бұрышындағы шақан бөлмеде қонақ күте бастаған. Сұрау талап жоғарылай бастағанда ұнылам кеңейтуді мақсат қылды. Мейман күтуде қырғыз ұлтының өзгөчө мейман достығын көрсөтүүгө қамынып жатады. Эми көбүрө сумма кетти өзүбүздөн. Бирок бизде өзүбүз үйүбүз мурда бар болчу, анан ошо ылайыкташтырыш үчүн туристтер үчүн өзүнчө стиральный машина керек экен, алар үчүн өзүнчө холодильник керек экен, анан ар бирине кровать, ар бирине постельный белье, ошолордун баардыгын тең туристтердин талабына ылайык, аларга нааразы болбогондой баардыгын өз деңгээлине жазаш үчүн көп эле сумма кетти. Анан ушу 23-24 жылдарда иштетип атабыз. Жылдан жылга туристтердин өскөнүн байкап атабыз. Келген туристтер абдан ыраазы болуп келип атат. Долбоорлорун жактап жаткан угуучулардын басымдуу бөлүгү экологиялык жактан таза сүт, ун, балдан жасалган азыктарын көрсөтүүдө. Келечектеги жаш ишкерлер үчүн тийиштүү жабдыктар менен камсыздоо, сектерди куруу талап кылынарын билдиришти. Алар бизнес инкубация долбоорунун алкагында 3 ай бою ишкерликтин сырларын өздөштүрүштү. Туризм тармагында, ушул Нарын шаарында психологиялык колдоо көрсөтүү, борборлорун ачуу, айымдар үчүн атайын фитнес клубтарды ачуу жана ошондой эле жаш жеткинчек балдар үчүн атайын борборлорду ачуу жана ишмердүүлүктүн алкагында ошо өндүрүштүк багытта ошо мусорду, калдыктарды кайра иштетүү багытында климаттын өзгөрүшүнө байланышкан ошол жашыл технология багытында күнөсканаларды ачуу деп ушул ар кандай долбоорлорду жактап келип атышат. Сөзсүз түрдө бизге катталып атканда, окууга катталып атканда биз ошол идеяларды колдоп туруп, анан кайрадан ошол Нарын шаарын туруктуулугун жогорулатуу концепцияга байланышкан идеяларды колдоо иретинде биз билимибизди көрсөтүп жатабыз. Жалпысынан 75 угуучу бизнес инкубация курсун ийгиликтүү аякташты. Алардын 33 мамлекет тарабынан берилип жаткан социалдык келишимден 100 000 сом алгандар. Ушу программанын алкагында биз жана Нарын шаарынын экономикалык туруктуулугундагы бекемдөө багытында дагы иш чараларды өткөрүп келатабыз. Анан ушул ШПНО менен биргеликте биз чакан компонентибиз бар эле ушу жергиликтүү ишкерлерди колдоо боюнча мына ШПНО менен чогуу 3 айдан бери окууларды өткөрүп, ошо ишкерлердин потенциалын жогорулатуу боюнча ошол иш чаранын негизинде Нарын шаарынын ишкерлери ар кандай бир идеялар менен, долбоорлор менен чыгып, ушу бүгүн деген ушул идеяларды, долбоорлорду баалоо боюнча иш чараларды өткөрүп атабыз. Эми ушу иш чаранын негизинде тандалып чыккан долбоорлор грант түрүндө каражат алат. Ошо грантты баягы ишкерликти өнүктүрүү, ошо идеяларды, долбоорлорду ишке ашыруу үчүн жумшалат. 3 ай алкагында окутулган жаш ишкерлер рынктын суроо талаптарын канааттандыруу, атаандаштыкка туруктуулук, кардарлар үчүн жеткиликтүү баа туурасында билимдерге ээ болушту. Эми алар тажрыйбада да сыналат. Наргиза Жумадил кызы, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары.